Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Иш илгери кандай болуп атат демеси? Жыйынтыгы кандай, түшүм кандай? Түшүм жакшы эле. Бул үчүнчү? Экинчи. А, экинчи терим ушул болуп атат. Кургаптырбы? Пукта кургады. Пукта курук. Биринчисинде канча алдыңар? Биринчисинен эми агроном билет да. Түшүм өзү негизи канчадан эме берип атат бул? Түшүм жакшы эле берип атат. Жок, Аябай. Ачканы негизи мына жак сонун ачыптыр, а? Эмесинде. Берип тур кудайым. Фильтрация кылынганбы? Түшүм өзү канча болду? Терип атканыңыздар канча күн болду? Жерге түшкөнгө бүгүн сегизинчи күн. Сегизинчи күн. Сиз терүүчүлөрдүн бригадирисизби? Мен ошолорду иш карайм. А, бул терүүчүлөргө жумуш таап бересиз, чогуу иш кыласыз. Туугандар, келин, урук аркы берки. Канчадан терип атасыздар баасын? Азыр 22ден терип атабыз. 22 сомдон кило. Башында канча? 11 беле? 12ден башталган. 12ден баштаганбыз. 12ден. Азыр кол күчү жок. Жок, Кане күч турбай. жок, жаман кыйын. Суранып, алып келип, тамагын карап, алып барып кайра. Жумуш жок эле, жумуш жок деп кыйкырабыз го анан, баардыгыбыз тияка кетип атабыз деп. Килограмм 22 сомдон бул жакшы да теримге. Чоң эле акча да. Обедин беришет, алып барып алып келишет. Алып барып алып келебиз. Өзүңүздөр ташып алып келип бул иш обедин менен. бересиздер. Акчасы канча ошондо? Килограммына канча терсе, ошого 22 сомдон. Азыр мына биздин өзү местныйлар мынакей. Буларга акча только өздөрү келет, өздөрү обедин берет, болду. Булар местный полный. Өзүнүн айыл. А, айылдын. Айылдын адамдары полный. Бир күндө бирөө канча терет азыр? Азыр 100дөн ашкандары, 120, 130 тергендер бар, 150 тергендер бар. Бир күндө терет. Бир Бар, күндө. 150 тергендер бар. Жакшы да анда. 150, 160ка терип атат. 100 болсо 2500 сомбу? 2200. 2200. 22ден болгондо 2200 сом. Эгер Азыр местныйлар ошо 60 адам бар, өзүнүн айылдакылар, мына ошо өзүнүн айыл. Галилинби? Галилин. Бир айга эгер теримге чыга турган болсо, бир 30 күндө бир айлык, а? Эгер бир күндө 2500, 2200дөн таба турган болсо, 10 күнүң 22, тиягың бир 60-70 миң, 1000 доллар таап коет экен да бир айда, эгер мындай Жакшы. Бир ачык болуп иштейм турса. деген киши болсо. Тынбай иш болсо. А мыногу жанагы чигиттин өзүнүн эмеси кайеринде болот мунун эмеде? Алда ичинде. Мунун ичинде? Мунун ичинде. Ичинде болот чигит. Мунунун ичи туурабы? Ичинде болот чигит. Же, чигит монун ичинде болот. Мына мунун ичинде. Муну жана урунуп аткан эме. Мына колуңуз урунуп атабы? Ушул чигит. Ошо кол. Ушул чигит. Мына. Азыр Бирок мунун азыр банкка апарыш баасы бир аз төмөн болуп калат го дейм, э? Бир аз төмөн болот бул. Сорту да уже начарлап калат. Бул азыр Жамгырга чейинки жетпейт. Жок, Сортко кетет. Мынагыл экинчи терим болуп атат да, туурабы? Ооба. Азыр бул экинчи терим. Өзү Жакыныраак кел. Өзү негизи үч терим болуш керек беле? Үч, төрт терим кылат экен да. Ооба. Үч терилет да өзү, негизи үч терилет. Ооба. Эми бул азыр кеч эметип калганбы, баягы кийинки сел алгандан кийин экинчи эле болуп атса? Жок, бул биринчисин жакшы терип алгандан кийин жамгыр жаай берип, экинчисине кеч калып калдык да. Буну кайта эккенибиз жок. Өз убагында эле эгилген пахта. Убагында экен. Ооба. Жаан көп жаап, анан теримчиден кыйналып, ушу кечкирээк калып калдык. Канча эме болду ошондо? Канчадан алдыңыздар? Азыр бүгүнкү, кечеги күнкүгө 2 тонна 800дөн айланды. Дагы ана жерде 12 гектарыбыз бар. Ол териле элек, экинчи терим териле элек. Экинчиси. Ооба. Эки терим менен токтойт экенсиздер да? Экинчи терим менен бүтөт, ооба. Бирок 2 тонна 800 гектарына аз да. Жок, кечеги күнкү ошондой болот. Бирок бар да, чыгат да, мына жерибиз бар, ал жагы терилбей эле турат. Средний канчадан айлана турган? Прогнозуңуздар кандай, план? Ушу пландарыбыз ошо 35ке барат го. 3,5габы, э? 3,5. 3,5дан айланат. Но бирок азыркы күндө дыйкандар жетиден үйдө алып атышат атпайбы? Ооба, азыр. Эми ошондой деп айтып атат, эми биз баардык килограммыбыз таразыдан өтөт да. Мыногу да туурабы, Кубанычке? А, ошол Ошол ушул чигит. Ушу үрөнү да эсеби. Эсеби ушул үрөнү. Ушундан май чыгат. Буну кайсы пахта заводко түгөтүп аласыз? Мына качан штаттагы. Эгингеби? Улукабы? Улукабы? Канча тонна? Алмазга, алмазга. Канча тонна эметип койдуңуздар өзү? Быйылкы жылкы канча тонна жыйнадыңыз? 80, азыр кечеги күнгө 83 тонна болуп атат да. 83. Арабан каяка кетип калды? Арабан кетти, э? Арабан кетти, Арабан кетип турат го. калыптыр. Карабан 200 тонна жыйнап койдум болсо. Бизгилер да жыйнады, булар 82,5 киргизди, ошол пахта заводко тапшырды. Ак алтын 95 тонна, Омат Агро, азыр барабыз түштөн кийин, 365 тонна тапшырып койду. Эми олар көбүрөөк гектар көп. Таширов 70, 30, 118 тонна. 148. 148 тонна. Сиз пахтанын аянтын кийинки жылкыга канчага көбөйтөсүз? 65 гектар. Мемеде канча эле? 33. 33. Так, 65 гектар плюс тиги 22,5 кирет. Кирет. Туурабы? Ооба. Ошондо 80ден ашыкка чыгып атабыз да, 88 гектарга чыгабыз, э? Же ошону кошуп айтып атасызбы? 65 гектар азыр. Жок, 60. ошону кошуп айтып атасызбы? Ооба. Жанагы 22ни. 65 гектар жер азыр курук пахтага калды. Жок, жанагы жерди кошуп айтып Ошол атасыз. ичинде. Ошону кошконуңузда 65. Ооба. А так өзүңүздүкү 40 эле болуп атпайбы? Эми ал сизге тиешеси жок болот ал жер кийинки жылкыга. Жок, ошондо. Өзүңүздүкү. Өзүбүздүкү азыр 65 гектар жер турат, 25 ол ала турган болсо, 40 гектар бизге калат. 33 мурда болсо, 7 эле гектарга көбөйтөсүзбү быйыл анда? Жок, ошол жерлер биздин жер да ошол. Башка бош жериңиз жок азыр? Жок. 188-ди бөлүп бөлүп. Эле өздөрүнүн эмесин берет экен, а жанагы. Тез тез өнүп чыга турганын берет. Аталышы эмне эле? Энергия прирастаниясын жогорулатат. Кошуп туруп сразу берет. Ооба. Эмнеге ошолор менен иштебейсиңер? Эмнеге ошону бербейсиңер? Биз мындай да, биз убагында эктик да буну. Октябрдын башында эктик. Алар кечирээк келип калышты. Бизге и так өзү чыгышат, чыгат эле. Неме келди. Жок, эми и так чыгат элердин жыйынтыгын көрүп атпайсызбы? И так чыгат эле деп жылда эгип атасыңар деп. Бул биринчи эле жолу эмес да, Кубаныч аке, туурабы? Жылда эккениңер эртең 22 центнерден аласыңар. Жок, быйыл даярдыгыбыз, ишибиз жакшы. Биз баягы жылдын эмесинде, башталышында эле сүйлөшпөдүк беле? Ооба. Давайте эми мамилени өзгөртөлү, жерге болгон, мынау айыл чарбасына болгон мамилени өзгөртөлү. Баягы илгеркидей эле ура ура болот ушу менен сеппегиле. Сүйлөшөлү, мына уруулар бардык лабораториялар менен сүйлөшөлү, мүмкүнчүлүк бар, министрликке чыгалы. Канткенде жакшыртабыз ушунун баардыгын. Болбосо специалисттерди чакыралы ушул жерге, айдалардын алдында, себелердин алдында сүйлөшпөдүк беле? Баарың эле ура ура менен кайра эле уруп салып атпайсыңар. Мынагыңыз кайра эле тиги күздө көрөбүз, мына жөө жөнү күздө санайт болобуз да. Кайра эле эски эмеңер менен. Жок, быйыл жакшы болобуз. Быйыл жакшы болот. Быйыл 50 центнерден бар. Себеби жерде 50гө чыгасызбы быйыл? 50гө чыгабыз. 50гө чыгабыз. Быйыл себеби мен муну айтканым себеби эки жолу суу ичти бул жер. Жер сууга тойду. 50гө чыгабыз. Менен, эме менен анан элге чарбаны айталы, 3 жылдык деген туура эмес, элге айталы, чарба түзгүлө. Ошол чарбаларга берели деп. Ошондо элде дагы мындай капачылык болмок эмес да. А министерство ал 309-ту мисалы жаман ниет менен кылган жок да, алар тияктан өткөрдү. Бияка келгенде бул жердеги эмелер даяр эмессиңер да, жергиликтүү органдары министерствонун ошол реформаны жүргүзгөнгө даяр эмессиңер. Анын натыйжасында бүгүн эл чырылдап атат, ызы чуу чыгарып. Элдики дагы туура. Ошон үчүн руарлар бериш керек эле да, коркпой эле, үркпөй эле, мындай кылалы, мынауга узартып бергиле тиги убактысын. Мындай кылып чоелу деген моментти айтыш керек эле да. Анан элге биз эчтеке дебей туруп эле 309-ту өткөрдүк. Анан мына чарба, тиги чарбага беребиз дедик, а чарбаны дагы 3 жылдык кылып биргизип коюптур. Эми 3 жыл ким билет, эл мисалы чарба түзүп алайын же башка кылайын деген ойдо жок жүргөн 1 гектар, 2 гектардан жер алып иштетип аткан дыйкан бүгүн албай калды да. Туурабы? Ооба. Бере албай атабыз да. А 50% айыл өкмөтүнүн жерин алып коюш деле чоң эме да, бул потеря да мисалы айыл өкмөтү үчүн деле. Эми биз убагында айтып аттык, бирок эми баягы мыйзам кабыл алынгандан кийин аны аткарууга тийиш экенбиз да. Жана ошол мыйзамды түшүндүрүп биз айттык. Маселе ушунда болуп атпайбы? Биз мыйзамды асмандан кабыл алып коюп атабыз дагы, анан жерди аткаргыла деп атабыз. Андай болбойт. Жерден алыныш керек, мына жактан чыгыш керек инициатива. Сиздерден чыгыш керек эле ошо мыйзамга сунуштар, мындай кылалы, мындай кылалы, мындай кылалы депчи. Биз азыр бир жылга баары бир кандайдыр бир жол менен отсрочка алышыбыз керек, туурабы? Жериңерди эсептеп, полный толугу менен 100% өткөрүп алыш үчүн. Мурда келишим түзүп койгондордун келишими бүтпөй атат. Ал дагы өтпөй туруп атабы? Ооба. Келишим. Жок, 5 жылдык мөөнөтү бүткөндөргө гана. Бүткөндөргө гана. Бүткөндөргө. Бүткөндөрдү гана тактады. Бүтө электери ошол боюнча. Ошол бойдон иштете берет. Жок, 2025 бүтөбү, качан бүтөт? Маселе ошондо болуп атат. Ошонун баарын тактап алыш керек эле. Жанагы департаменттин түшүндүрүү иштери жүрбөй атат деген негизги эмеси ушул. Жок, ага кошулбайм мен. Мен кечээ түшүндүрүлүп өз атабыз. көзүм менен көрдүм. Бирөөнүн 45 сотик жерини бүтө элек. Ошону тартып алып койсо, контурга киргизип коюптур 22-23. Кечээ мен ошол жерде өзүм болдум, ошол чогулушта. Ага биз күнөөлүү эмеспиз. Айыл өкмөт кайсы жерди берсе, ошону алып атабыз биз. Мына жерди бер, тиги жерди бер деген жок. Силер билбейт экен го. Кайсы жерди беришин департамент барган, оны ким улууңар өзү билбейт экен го кайсы жерди беришин. Прекрасно билет. Ошо Кечээ баардыгын көрсөтө өткөрүп албай берет койду. азыр. Мен өзүм ошол жерде Кубанычка чогулушта өзүм барып келип сизге айтып турабы. Жок, Кечээ мен өзүм болдум ошол жерде. Канча деген адамдар провокациядан кетирди. Тактап берип атат, по контуру. По контурам Контур менен тактап берип атышат. Кайсы контурда, мисалы, 301ден 12 адамдыкы түгөгөн болсо, 12 адамдын 50%ин бул жакта, 50%ин биз алып калып атабыз. Ошондо адамдарда кээ биркисинде неме болуп атат: эмнеге мунуку районго өтүп кетет дагы, меники калып калат деген суроо болуп атат да. Булар менен контур менен кетип атат да только. Анан кээ бир Ошол жерде ушундай болуп атат. Өзүнүн жерин сактай тургандар көп болуп калды. 20 жылдан бери, 25 жылдан бери иштетип, эми ошол жерге адамдар топтоп барып, өзү жерин, именно жерин сактап калыш үчүн Жок, ал барышты. жанагы 20, 25, 20 жылдан бери иштетип аткан деген маселе болбойт. Ооба, мен Алар айттым. эми, алар мурдагы иштетип, ошончо түшүм алып жүргөндө, Аллага ыраазыбыз, мына ошончо ырыскы бердиң, калганы эми мыйзам боюнча кетет деген маселеге алып келиш. Тартып алып атабыз аларды, эч неме. Кандай жерге Ал болбойт. жагы Мыйзам туура. боюнча эле бүт жерди алыш керек. Анан ал жерди алгандан кийин эң негизгиси ошо жерди бөлүштүрүүдөгү калыстык. Маселе ушул жер. Анан жана чарбалар, эгерде чарбанын документи болсо, башка кылса, бериш керек коркпой эле. Аларды коркутуп, 3 жылдык эмеңди кара, анан тиги деп отурбай эле. Быйыл бир дагы гектар жер, бир сотук жер Калбаш кысыр керек. калбаш керек. Иштетилиш керек. Коркпой эле берип атабыз. Анан кийинки Мыйзам жылдан жээгинде. баштап уже акырын акырын тартипке келе баштайт эмес, ордуна келет. Бирок Эми сиз туура айтасыз, жаңы жаңы иш бүгүнкү мындай жаңы эме менен башталат түзүлгөн экен да. немелерге берилбей атат да. Жаңы түзүлгөн, мисалы, хозяйстволор чыгып атат да, бирок бүгүнкү жаңы түзүлгөн. Эгер технический мүмкүнчүлүгү болсо, ошол чарбалардын техникасы, башка иштете алабыз деген мүмкүнчүлүгү болсо, Бериш керек. коркпой эле бериш керек. Биз коркпой эле жоопкерчиликти моюнга алышыбыз керек. Алып атабыз, алып атабыз. Эми аны жерди биз бергенде бирөөтөлө берип койгон жокпуз. Жок. Келишим менен берип атабыз. Келишим менен. Кийинки жылы эгер ошо Бир жылга иштете берип албаса, Кайра алынат. эмесине жетпесе, кийинки жылы алып коебуз, кечирип койдук. Ошондо а киши дагы доо кое алат да. Ошондой болуп атат, өзү деле түзүп. Мен сизге Бирөөнү айтам, ар бириңе боюнча маалымат берип атам го.